Ассалому алейкум, ардактуу Учкун Медиа YouTube каналынын көрүүчүлөрү жана катталуучулары, амансыздарбы? Бүгүн 2021 жылдын 7 февралы, күнгө жекшемби. Биз азыр Кара Суу районунун Мады айыл өкмөтүнө караштуу Учкун айылында жайгашкан Учкун мал базарынын алдында турабыз. Бүгүнкү күнгө болгон жалпы мал жандыктардын баасын билип чыгабыз. Андыктан баарыңыздар биздин каналга жазылганды, катталганды унутпаңыздар. Биз алгач ат базардан жолугабыз. Мынакей, достор, саат 8:30 болду. Ат базарда бүгүн ат көп. Азыр биз чекеден сурап тартып баштайбыз. Алгач мына ушул аттан баштайлы. Ассаламу алейкум, аба. Жакшысызбы? Атыңыздын жашы канча? Жаңасыйбы? Баасычы, пулу? Я. 130 миң кеми барбы? Бар. Канчага сурашты, аба? Ар кыл сурап атат. Мынакей, достор, артына өтүп тартып көрсөтөбүз. 130 миң сом кеми бар дейт, жаңы ат экен. Бул жерде мына азыр ушул мактанган аттарын тартып көрсөтөбүз, туугандар. Ассаламу алейкум, тууган. Бүгүнкү ат базардагы эң эле бийик ат ушул окшойт. Бою канча чыгат, аба? Тартпадыңарбы? Породасы эмне мунун? Данчакпы? Жашы кандай? 3 асыят. Улакка чыкканбы? 4 ашырып. Демек, улактарды утуп жүргөн ат. Сорундарды утуп жүргөн ат. Пул. Я. Башта минилбеген экен, бирок үйрөтүлүп атабы? Үйрөтүлүп аткан данчак ат экен, туугандар. Бою бийик экен. Улактарга 1.75 чыгат дейт. Меники 1.70 да, менен чоңбу, кичинеби мына? Менде эле бар окшойт, а? Меники ровно 1.70 да. Будан чоңураак дейм да? 80 чыгат мына. 1.70 ошондой да. 70 өйдө экен да. Менен бир аз бийигирээк экен. 1.70тен өйдө деп атышат. Мындай буруп көрүңүзчү, тууган. Пулу канча деп атасыз? 200 миң кеми бар. Сураштыбы? Баштагы базар келген эмессиз. Жаңы эле базарга күн келиптир. 200 миң сом кеми бар дейт. Канчага сурашты, патолог аба? Жаңы эле келиптир, пока сурай эле экен. Мынакей. Төшүн алдын өзүңүздөр байкап көрүңүздөр. 200 миң кеми бар дейт. Тууган, номериңизди айта аласызбы? Айта бериңиз. 777 777 менен 78 78 48 48 48 48. Кайерден келди бул? Мына Жоштонбу? Учкун мал базарынын үстүндө жайгашкан Жош айылынан келиптир. Мады айыл өкмөтү караштуу. Учкун Медиа. Номерин алдык, эгер жакса байланышыңыздар. Бийик экен аттын бою. Мынакей. Данчак породасындагы ат экен. Эмне, үйгө коюлганбы? Мен алгам. Мынакей. Элдин баардыгы азыр кызыгып сурап аткан убагы. Ассаламу алейкум, досум. Сенин атыңдын жашы канча? Я. Ооба, канча? 2 асыятпы? Учкун Медиа. Пулучу? 2 асыят экен, 120 миң сом дейт. Мынакей. Башка аттарды тартып көрөлү. Кайсына? Ака. Мына ушуну сурап көрөлү. Ассалам алейкум, аба. Тууган, кандайсыз? Мунун жашы канча? Эки асыятпы? Баасычы? Эки асыят 120 миң сом кеми бар дейт. Базар канча көтөрдү? Я. 100 сурадыбы, а? 100 миң сураптыр базар. Мына артынан тартып көрсөтөбүз. Булагы барбы, тууган, кирген булакка? Бар. Жакшы эле киреби топко? Үйүрү дагы барбы? Үйүрү дагы. Каерден келген ат бул? Я. Башбулак. Өткөн базар келбедиңиз беле? Тааныш көрүнүп атат жата. Ошо өткөн базарда тартканбыз, туугандар. Мынакей. Азыр мынаны сурап көрөлү, ушул атты. Ушуну менен жыйынтыктайбыз. Мал базарга өтөбүз. Кандай укам? Мынакей. Ассалам алейкум, тууган. Атыңыздын жашы канча? Жаңасы мен тартпай эле коеюн. Ооба, сизди тартпайм, мына атыңызды эле тартып атам. Жаңы асыят экен. Баасычы, пулу? 300 миң? Мен тартпай эле коеюн, тууган. Ооба, 300 миң сом дейт мына. Аттын тулку боюн көрүңүздөр. 300 миң кеми бар. Породасы кандай мунун? Аргын. Россиянын аргын породасы дейт. Номериңизди айта аласызбы? Я. Канча менен? 704 менен? 56. 56 39 25. Мына номеринде калдык. Эгер жакса, байланышып көрөсүздөр. Эгер бүгүн сатылбай калса да. Мына аркасынан тартып көрсөтөбүз, байкаңыздар сооруларын. Мына азыр алдынан тартып көрсөтөбүз дагы, ошону менен жыйынтыктайбыз. Мынакей алдын төшүн байкаңыздар өзүңүздөр. Таги ноокаттыкы дейт. Мына туугандар, бүгүнкү күнгө болгон аттардын жалпы баасы ушундай болду. Бизде убакыт азыраак, ошон үчүн мал базарга, бука, кой базарга дагы память ашырып калыш керек. Мал базардан жолукканча.